телекөрүүчүлөр бүгүн бүгін лайф программасында ар ғайсыл тармақтың өзінің мұқты адамдарын залкар инсандар чакырып алганбыз Бізге келген қадырлы мейманыбыз коногубуз дүйнөлүк гиннесст рекордтор китебинин рекордсмені белгилүү манасчы Қырыз Республикасының эмгек сиңирген артисті манас театрының мүчөсү жана ошондой эле элибизге ушул манас жайылтууда ополтодой эмгек жасап келген заманыбыздын залкары рыспай исаков саламатсызбы саламатчылык кутман таыңыз менен рахмат бірге болсун рыспай агай өтө көп болып жатат сиздердин театр жалпы эле манасчылар жасап жаткан эмгек күндөн күнгө жаңы эмгектер жаңы иштер Бүгін бүгүн кандай бир саат 10 алыкул осмонов атындагы улуттук китепканада жаңы китептин бет ачаары болған турат бул эмне китеп берсеңиз бул сагынбай манасы сагынбай манасы көпчүлүккө жеткиликтүү болсун деп кара башкалардан эмне өзгөчөлүк болот дегенде ар бир доордо үзүп жулкуп сагынбай атабыз айткан нерсени толук бербестен ошол заманга керектүү жерин алып керексиз эмес деп эсептеген жерлерин кыркып салып ушинтип берип келгенбиз да сагынбайды <уқлікпесіне>, толук окуй элекпиз бир сөз менен айтканда мына ошол нерсени толук кара айландырып эч алган жокмун ар бир окурман өзү иригеп алсын ал нерсени окурман менен манасчынын ортосуна ортомчу болуп түшүп алуунун кажети жок ар бир акылман ар бир окурман акылында калчап алсын деген ниетте толук чыгардык да бул биринчи өзгөчөлүгү экинчи өзгөчөлүгү көпчүлүккө жашыруун эмес ырга караганда кара сөздү жеткиликтүү кабыл алат эл тура ал эми сагынбайдыкы ыр эле эмес сагынбайда ә, акылыңды калчаган эсиңди эңги деңги кылган эсиңди алты кетірген ойлар бар ырларынн ішіне қамтылған. Ә, Сағымбайдың ыры бұл жогорку арифметикалық денгелдегі ой жүгір турган саптар аны аргемелі ашқыл эле аш екі саптың маанисине жетиш үчүн 200 жүз бетти окуп чыкканга туура келет мына hmm. ушунчалык менен жаралган нерсе бул сагынбайдын манасы деген менен бул ә, манастын бийиктиги канчалык экендигин ушул сагынбайдын манасы аркылуу билебиз да Ә, классикалык вариант салттуу манас дегенибизде ә дагы айрымдар чычалап жүрбөйбү эмне үчүн сагынбайды салттуу дейбиз эмне үчүн башканы салттуу дебейбиз деп ал салыштыра келгенде ә, эле ә, өзүнөн өзү билинип калат мезгилдин элегинен өткөн сынагынан өткөн ә, бир нече даанышмандар моюндаган биз эмес токтогул моюндаган токтогулдун <түрі> ээсин оодарган башка эмес тоо булбулу аталган токтогул ээси болгон сөз анын ээсин оодурган дал Сағымбай сагынбай сөзі. сөзү алыкул сағымбайдың Сағымбайдың манасынан башқа манасқа келгенде төрт қават үйден бір қават үйге үйгө түшкөндөй ылдыйлай түшөсүң деген Молдовасан айтқан Сағымбайдың алдында біз анын тек баласы сыяктуубуз Сағымбай манасшылардың манасы олшы деген mm -hmm. мына ушундай сөздерді айтуының өзінде қаншалық ойлар жатат ошолор жөн кеди эле мактап койгон нерсе эмес алар чындап моюндаган нерсе жатат бул жерде баягы аалам алпы залкар жазуучу деп килебиз айтматов окуп дагы э манас кыргыз рухунун туу чокусу деген бааны ошондо берген ооба ооба эң сонун айтып калбадыңызбы чындыгында бұға чейин кандай гана китеп болбосун ошол эле мисалы маркстин болобу башка китептер болсо сөзсүз түрдө түшүндүрмөсү менен берчү эмес беле окурмандаргачы китеп түшүндүрмөсү а бүгүнкү күндө оқырмандар өздері ақылды, алар өздері аңдап түшүнүп олады деген дагы сөз қалып танып келді. го бүгін тескерисинче бүгүнкү коом бүгүнкү окурмандар белгилүү жалпы адабий сөздөрдөн кыргыз тилинин коруна кирген сөздөрдөн оолак калды бүгүнкү биздин коом үчүн күнүмдүк пайдаланган сөздөр архаизмге айланып калды өзү пайдаланбаган сөздүн баардыгын кыргызда ушундай сөз барбы деп соц тармактардан көрүп атабыз да кыргыз үчүн сүйлөй кыргызда мындай сөз жок да деп эле талашып жатып калышат ай мен ушул сөздү билбейт экенмин деп айтканга батынышпайт да бирок анын баардыгын түшүндүрмө сөздүк кылып бере бергенде өзүнчө китеп болуп кетет да андыктан өтө көнө деп эсептелинген анан түшүнүксүз деп эсептелген сөздөргө түшүндүрмө бергенге аракет кылдык түшүндүрмөсү менен бул сагынбайдын манасы болгондо дагы жаңы изилдөөлөрдү аракеттерди жасап отуруп маселен себилдүсү сексен төрт серп алган жагы кызыл өрт дейт ал себилдүү деген эмне жөнүндө сөз болуп атат кылыч жөнүндө сөз болуп атабы мылтык жөнүндө сөз болуп атабы кийим hmm. жөнүндө сөз болуп атабы дегенде ар кайсы тектеш элдерден бизге кирген киринди сөздөрдүн кайсы элдерден кирип атканын аларды изилдеп көрүп ушундай изилдөөлөр менен анан бергенге туура келди да болбосо саңоор жүнү дагы алтын таканак жүнү дагы алтын саңоор жүнү баар алтын чырымтал жүнү чылка алтын дейт саңоор жүн деген эмне таканак жүн деген эмне чырымтал жүн деген эмне ушулардан куштун кайсыл курагы билинип атат жакыптын түшүнө кирген куш балапанбы чоң барчымбы канча түлөк болуп калган деген сыяктуу нерселерге акыл калчап отуруп ошолордун баардыгын түшүндүрмө менен бергенге аракет кылдык агай бұл бул китеп ә, иштелип жатканына бир топ убакыт болуп калды э бизукканыбызга көп болду бул китеп өзү беш жыл иштелди андан кийин дагы беш жылдай чыкпай ә, жатты сагынбай өзү беш жыл иштеген экен бул беш жыл жаздырган экен таң калыштуу нерселер да сонун ал эми китептин көлөмү кандай болуп жатат жана сатыктан мисалы каалап алам деген окурмандар кантип алса болот деген суроо китептин көлөмү бир топ эле сагынбайдын ә, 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 манасын айтпадымбы жана кыскартып ийүүгө болбой турган нерселер болгондуктан болушунча жөнөкөй ә, түшүнүктүү кылып кыска сөздөр менен берген екарт кылдык маалыматт ә, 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 кыскартпай туруп ошондо дагы бир топ көлөмдүү болду ал эми алабыз дегендер үшін эми кайрадан чыгарабыз кудай буюрса бул эми эл аралык деңгээлде чыккан китеп бакудан чыкты түрк маданияты жана мурастары фонду менен эл аралык түрк академиясы ә, биргеликте иштеп чыккан китеп андықтан азыркы чыккан китепке өзүбүз ээлик кыла албайбыз ошолор жалпы түрк элдерине тарата турган кылып чыгарды да бул нерсени сонун агай негизи тил изилдөөчүлөр буга чейин мисалы дүйнөдө жоголуп кете турган тилдердин катарына да кыргыз тилин кошуп келген эмеспи бирок акыркы изилдөөлөргө таянсак дүйнөлүк ошо маалымат булактары айтып жатат кыргыз тилиен биз кооптонушубуз керек экен башка тилдерге караганда анткени биз тилди байытуу үчүн бүгүнкү күндө аракет көрүп жатсак а булардын тили буга чейин эле бай экен булар өздөрү колдонбой келе жатыптыр ошол тилди депчи эгерде булар ошол тилди колдонуп кете турган болсо дүйнөлүк тилге айланат деп баасын бергендер бар экен да бул тууралуу айтып берсеңиз жоголуп кетет дегендерге дагы оңолуп кетет дегендерге дагы ишенбестен өз аракетибизди арбайыбызды согушубуз керек биринчиси кыргыз тургандан кийин жоголуп кетпейт бирок ошол байыркы бабалар иштеп койгон деген нерсеге таянып алганыбыздын өзү биздин тилге болгон салым кошпой аткандыгыбызды далилдейт себеби коом өнүккөн сайын тил өнүгүп туруш керек заман өнүккөн сайын толтура мына азыркы тегерегибиздеги нерселерди карап көрөлү өнүгүүлөрдү ушулардын баардыгын кыргызча пайдаланып атабызбы же орустар кантип кабыл алса ошону айтып атабызбы ооба деген нерсеге келгенде өзүнөн өзү биз акыркы элүү жылда жүз жылда тилге жарытылуу салым кошпой коомдун өнүгүүсү менен катар өнүктүрбөй калгандыгыбызды далилдейт мун үчүн атайын чоң борборлор иштеш керек деп ойлойм рахмат ал эми ошол манасты бир уккан адамга баягы ыргактуу айтылып айрым жерлеринде анан үө көпчүлүк жеринен түшүнбөй калгандар да көп эмеспи манастачы ал эми ошол манасты чындап аңдап түшүнүү үчүн эмне кандай кадамга барышыбыз керек биз ыйык нерсе туюк болот өзү манасты баары эле түшүнүп кете бербейт себеби баардыгы эле акыл үчүн айтылган нерсе эмес бул аны акылы тунук жан гана кабыл алат арсыздарға токтолбой азамат эрге конгон сөз деп манастын өзінде бекер айтылған жоқ mm -hmm. аны көтерген адам көтерінеді қабыл алған адам кабыл алады жалпы барлығына жеткирип манасын деңгээлин көтөрүп ийем өзі ө, Манасын деңгейін деңгээлин түшүрүп ийем болып болуп калышы ыктымал бирок көпчүлүккө жеткиргенге аракет керек mm -hmm. жоқ дегенде ақылында туйбаса дагы жүрегінде сезіп қала тұрғандай қылып жеткіріш керек ушул жагын эске алыш керек деп ойлойм ал эми манасты угууда ар түрдүү манасты кабыл алууда ар түрдүүлүк бар биринчиси манастын сөзүн түшүнбөй эле анын кыраатын угушу ыктымал жөн эле обонуна балкып музыка терапия деп коет го ошондой сүкүт чалуу ыкмасында манасты угушу ыктымал ал сөзү менен эч кандай жумушу болбошу мүмкүн башка элдер деле ошентип эле угат да маселен биз деле башка музыкаларды ошентип угуп аткандай эле Екіншісі, угат окуядан маалымат алат бирок сөзүн түшүнбөй қалады. да окуя жөнүндө ошол сөз арқылы түшүнүп атат албетте бирок сөзүн эстеп калбайт окуяны гана эстеп калат ушинтип угат үчүнчүсү сөзгө маани берип ох ата моундай сөз чыкты мондай деп угат төртүнчүсү ушунун баардыгын жуурулуштуруп уккандар болот бешинчиси жөн эле анын касиетин чумкуп угат ушундай ар бар да ал адамдың табиятына қаншалық канчалык кайсыл жакын ошонысына алат болады. байланыштуу болот эң сонун манас туралы токтоло турган болсок манас қырғызға қиыншылық түшкөндө жана башына бақты дөөлөт конгон учурда көбүрөөк эстейт деп айтылат эмеспи а егер де жай барақат жашоодо манас мындай токтоп калган учурлар дагы болгон депчи анан бүгүнкү күндө жалпы манаска болгон көңүл буруу жакшыра баштады мунун себеби эмнеде биз мисалы өнүгүүгө карай багыт алганыбыздан кабар береби же болбосо сырттагы ааламдашуу доорунда кыргызды кыргыз кылып сактап калыш үчүн манас жанданып келатабы бүгү экинчи нерсеңизге көбүрөөк басым жасайт элем себеби мындан татаал мындан оор күндөрдү башыбыздан өткөргөнбүз кыргыз менен кыргыз кыргызча сүйлөшө албай калган доорлор болгон көчмөн турмушта Ә, ага қарағанда азыр майкөл сүткөл болып жашап атабыз бирок көкүрөгүбүздөгү нерсе қалып башқалардың башкалардын иш аракеттерин туурап кыргыз болгубуз келбейт башка болгубуз келген учурлар көп болып кетти ошол учурдан улам манас жанданып атат деп ойлойм өзөгүбүздү билиш үчүн өзөгүбүздө жатқан жаткан қайрадан кайрадан үшін, үчүн унгубузда уюп жаткан нерсени кайрадан улукташ эңсоунайтсаңыздар анан бүгүн мисалы жатқан жаткан китеп буюрса саат ондо алыкул осмонов атындағы ұлттық китепканада ачылуу аземи болады ал эми ушул китепке токтолуп өтсөк көлөмдүү ал эми китеп албетте сөзсүз түрдө анан негизинен китептеги ошол ырларды кара сөз түрүнө өзгөрткөн элге түшүнүктүүрөөк кылган бир бир эки саптарын эстеп өтсөк мүмкүн болсо саптарын эстегенде кайра эле қара сөз деп айтыш жеңіл болғанменен менен көбүрөөк сөз десек ылайық mm -hmm. болады да Бұл ә, мен ойлап тапқан, же кече ә, таанытымын кылган Шайырбай абдрахман ойлап тапқан тапқан, нерсе эмес айтылып келген манас қара сөз де да айтылған. айтылган ә, ұзақ сапар жүргенде, маселен ат үстүндө кетип ә, ергіп қадым кадимкидей манас айта же ошол манас айта албайт бирок манас окуясын жакшы билген адамдар болот алар сурап калат ушундай учурларда ушул жорго сөзгө салып баяндаган өзүнчө ушуну кесип кылган адамдар болгон чындап келгенде ортодо бир аз унутулуп калды да бул нерсе бирок байыркы замандарда кайдуу деген манасчы көбүрөөк жорго сөз менен айтчу эле дейт мисалы мына ошол нерсени кайра жандантуунун аракети болуп атат эми e, баардык эле окуясын кайра кара сөзгө айландыра берсек болот ошол эле жетип келди бак дөөлөт жекенге буту чалышып дейт да бул жакып түш көргөндөгү ә, манас төрөлө окуялардан анан талдаганга туура келет ушул нерсени жекен деген ә... эмне биринчиден жекен саздуу жерде өсө турган өсүмдүк экендигин билип алабыз анда эмне үчүн жекеңге буту чалышып деп атат дегенден улам жакыптын айлы кандай жерге конгондугунан кабар алабыз саздак жерде саздуу жерде өлөңдүү жерде бир сөз менен айтканда ушундай нымдуу жерде жайгашкандыгынан кабар алабыз дагы бүтүндөй элес тартылат көзүбүзгө жакыптын айлы кандай жерде деген эң сонун негизи эле бүгүнкү күндө манас театры манасчылар манасты элге колдон келишинче болушунча елге, елге жақындату аракетинде да ар ә, ә, кайсыл тармақтарда бірок манасты окуганы дагы окубаганы дагы тийбегиле манасқа манас кандай болсо ошол бойдон ала деген сөздер көп кол салуп кели атпайбы анан буга чейинки тажрыйбалардан айтып манасты негизи мындай элге жакындатуу үчүн қандайдыр бір аспаптарға салып жол болсо ошо сиз айткандай баягы жөө жорго деп жатпайсызбы ушул сияқты кылган иштер жүріп келди бұға буга чейин баардык учурда болып келген біз ачылыш жасап аткан жокпуз маселен кенже кара деген манасчы болгон кылкыяк менен манас айткан кадимки токтогул сатылганов комуз менен манас айткан бирок бул салттуулук эмес алар өздөрүн манасчымын деп маселен токтогул манасчымын деп тааныткан эмес куйручук манас айткан башка эмес жеңи жок манас айткан бирок алар өздөрүн манасчымын деген эмес себеби жанагы белги аян болбогондуктан гана болбосо азыркы бізге қарағанда алар манасты бізден бір топ өйдө біліп, бізден бір топ өйді айтқан десек болот да Болғаны аян бол болбогон үшін ғана, ал несеге атайын тоқтолып мен ушундай манасшымын деген эмес Екінші бір себептери бар таанытуу жолында өлігінің тармақтарын тармактарын пайдаланған ошентип ошол эле китептер чыгып атты болбосо э ошол эле сүрөттөр тартылып атты драмаларга коюлуп атты музыкалардын коштоосунда обондор жаралып атты башкалар ушунун бардыгы манасты жайылтуу таанытуунун ыкмасы салттуулук жөнүндө сөз жок ал өзүнөн өзү турат аны эч ким бузуп кете албайт бирок манасты салттуулукту манасты билген адам угат да манасты түшүнгөн адам угат салттуу манас... манасчыны түнөп ук деп арстанбек бекер айтқан емес та аны ээрчип жүріп түнөп атып угуш керек анын өзүнүн угарманы бар бирок ошого чейинки элди даярдаш үчүн такыр билбеген элдерди жанагындай жайылтуу жолдору менен таанытып алып тартып алып анан угузуш керек мына ушундай жолы бар да демек біз сіз айтқандай жаңылык ачылыш жасаган эмес экенбиз ачылыш емес байырқылардың жаңырышы деп өле түшүнүш керек уркаш маматалиевдин дагы э манасты операға салып ооба оркестрге салып айтчу андан кейін жаз музыка менен деле айтып жүрдік ушунун баардыгы мурункулар айтып кеткен нерсе деп эле түшүнүшүбүз керек эң сонун агай негизинен манас тууралуу сөз кылсак ал өзү ушундай чалкып жаткан мухит деп келебиз э океандан чоң деп келебиз ал тууралу сөз кылсак бизге убакыт жетпей калат сизден да убактыңызды албайлы азыр ооба китептин ачылышы деп шашылып турган учурубуз буюруса ал жерге келген кадырлуу меймандарыбыз конокторубуз дагы күтүп калат андыктан жалпы биздин көрөрмандарыбызга жар салып ушул китеп тууралуу манас тууралуу эркин микрофон китеп боюнча айтып өттүк эми жалпы манас тууралуу айта турган болсок манас баяны манас жомогу дайыма айтып келебиз дын боюнча жатат андан изилдей тұрған, заманға ылайыктап алып шыға тұрған, бүгүнкү коом пайдалана тұрған нерселер көп Ө, манас күйөрмандарын манас окурмандарын ушул нерсеге чакырат элем аны терең изилдеп ар бир сабына анализ жасап талдоо жасап анан бүгүнкү коомго ишарат кылып аткан эмне нерсе бар экендигин талдап чыксак көп нерселерди табат элек баарыңыздарды ошол нерсеге чакырам ыраазычылык билдиребиз агай негизинен айтып көтпөдүңүзбү тил кыргыз барда жоголбойт деп ал эми кыргызды сактап турган бул манас манас кыргыз рухунун туу чокусу деп келебиз ар убакта эгер өзөгүбүзгө кайтабыз десек сөзсүз түрдө улуу баянды угуп турушубуз керек ал эми ал улуу баянды элге жеткиликтүү кылып жеткирип аны дүйнө элине даңазалап жаткан сизге окшогон залкар адамдарга бекем ден соолук узун өмүр каалайбыз дагы дагы сиз айткандай дың бойдон жатат дей изилдөөлөргө дагы муктаж экен биз баягы жалпы эл коомчулук манасты гинеске каттатканда жана башка нерселер болгондо эле манас бүтүп калды го демек токтолуп калган бүт баардык иш жыйынтыкталды го десек көрсө жаңыдан гана башталып жатка урбайбы ооба демек манас таанытууда манас жайылтууда эмгегиңиздер өтө зор деп билебиз ишиңиздерге ийгилик гана каалайбыз рахмт рахмт ушуну менен таң лайф программасы өз берүсүн алдынкөз улантат бизге келген мейманыбыз кадырлуу коногубуз заманыбыздын залкары гиннестин рекорддор китебинин рекордсмени манасчы жана көп кырдуу талант ээси рыспай исаков болду бүгүн саат ондо алыкул атындағы атындагы улуттук китепканада ушул бета бет ачаары болот баарыңыздарды чакырып программасы өз берүүсүн алдыны көздей улантмакчы